Туугандар, бүгүн 7-декабрь 2025-жыл. Бишкекке конзаводко келип түшкөн мындай каны таза торпоктор келиптир, кара түстөгү. Азыр хозяин өзү бир катарда маалымат берет. Мынау эмне болгон порода дедиңиз мынаны? Абертин ангус. Абертин ангус. Россиядан келди. Ата энеси Австралиядан келген. Таза кандуу. Кандары таза, аралашмасы жок, а? Жок, аралашмасы жок. 1,5 жаштар. 1,5 жаштар. Булар ургачы, эркекпи ошондо? Ургачы баары. Баары ургачыбы, а? Ооба. 15 баш. 15 баш. Малдык экен да ошондо, а? Таза малдык. Биздин берки кыргыз уйлардан айырма болобу кыйла эле? Айырмасы өтө чоң. Айырмасы өтө чоң экен мына. Уже булар кийинки жылдан туй баштайт. А, кийинки жылы уже туйбу, а? Ооба. Булардын азыр жаштары ошондо канча жаштар болуп калат? 1,5 жаштар. 1,5 жаштагылар экен, а? 1,5 жаштан 2 жашка өтүп аткандар. 2 жашка өтүп аткандар. Мына ангус деген порода экен, бар жогунун бирдей мүйүзү. Булардын өздөрүнүн мүйүзү жок болот да, ушундай, а? Жок, чистокровка. Чистокровка дейт, мына чистокровка. Көрүңүздөр, 15 баш экен, капкара өңдөгү мына ушундай ангус деген порода экен, мына көрүңүздөр. Булардын дагы кандай маалыматтар? Мен го уй тартып көрбөгөнгө, өзүңүз айтып бериңиз. Маалыматы ушул, таза абертин ангус. Томскийден келди. Мына көрүңүздөр, ден соолуктары жакшыбы? Ден соолуктары мыкты. Жеп ичкенин көрүп атасың өзүң да. Мына. Ден соолугуна жооп беребиз. Биздин азыр тоо аймактарга бар жогуна жүрө берет, а? Баардыгына жүрө берет. Жүрүң, жакыныраак басып көрсөтөлү. Мына. Бааларын айтасызбы? Баалар канчадан канчага чейин болот булар? Же бир баабы? Баары эле бир. Канча миң сом булар? 160тан болот круг. Круг 160 000 сом экен, мына. Чу ха деп жүрө берип, ошол ат тартып, ошого көнүп калыптым. Уш. Уш. Мына көрүңүздөр, туугандар. Кыскасы, таза кандуу абирдин ангус деп ушуларды көрөсүздөр. Баалары 160 000 сомдон экен. Жакшы айтсаңыздар, мына деп. Бирден деле сата бересиз, а? Же общий бир сатасызбы? Бирден деле сата беребиз, айырмасы жок. Общий деле сата беребиз. Общий, Общий сатканыбыз жакшы да. общий бир сатканыңыздар, а? 15 ба. А, бир. Китеп келген. Китеп, документтер бар дедилер, ошону таппай калдым. Китеп, документтер менен экен. Уйлардын бирок чу. Чу дейм да, уш. Мына көрүңүздөр. Каны таза, китеп, документтери бар дейт, бирок таппай атабыз дейт. Мына көрүңүздөр. 160 000 сомго мына оптом экен. Чалып ала бересиздер. Адрес Бишкекте конзаводко келип түштү.